77 килограммға шейінгі салмақ жана өзбекстандық Фурхат Юлдашев менен біздің мекендешіміз Айбек Курманбек ұлының ортосындағы беттеш Фурхат Юлдашев туралы айтып отырған болсақ, 33 жаштағы спортшы, бойының ұзындығы 177 сантиметр, қармаш ұрыш бойынша Өзбекстанның чемпионы, бұған шейін профессионалдық рингте бір беттеш өткеріп жеңіске жете алған. Ал Мансур Туғызбаевтың қоласында Монгуст спорт клубында машық білет алымяның қашылашы Айбек Нұрма Құрманбек ұлы 23 жашта, бойын ұзынды 177 сантиметр, ережесе ұрыш бойынша Қырғызстанның чемпионы Амангелді Тағаевтың астында Тағайби спорт клубында машық білет профессионалдық рингте. Бүгін әбім нашыл дебюттық беттеші жана спортшылар бір-біріне қуатты соққыларды жолдығы одағы ұмтыла жана қандай қуатты хайкик орындалды. Әйтеуір Айбек Құрманбек ұлы Фурхат Юлдашев менен қармашат өзбекстандық спортшы ме тәжірибе алу десек тағы болады. Бұл жерде маным ұшыл 33 жасқа шейіндағы спортты таштабай машығып арғандай мелдештерде қармаш ұрыш бойынша да әрекеттерін көріп жүргенін жақсы білеміз. Ал эми біздің мекендешіміз Айбек Құрманбек ұлы жаш спортшы, бұл жерде тәжірибе менен ұшыл жаштықтың ортосындағы беттеш жана біз бүгін эми жаштық жеңишке жетеби же болбосо тажрыйба жеңишке жетеби дагы аныктап көрөбүз. Фурхат Юлдашев кубаттуу түз соккулар менен кирип барат. Айбек Курманбек уулу соккуларды жолдоду, бир аз өзүнө ишенимсиз болгондой таасир калтырат жана Тагайби спорттук клубунун өкүлү тизеси менен деле ушул жолкус эгерде Фурхат Юлдашевга тийип калат атам болгондан да өзбекстандык спортчу нокдаунга дагы кетип калсо толук ыктымал болчу. Жакынкы аралык жана эки спортчунун тең кубаттуу аракет соккуларын көрө алдык. Нокдаунга Айбек Курманбек уулу кетиргени менен мынтип Фурхат Юлдашевдин мундусуна дагы түшүп калат жана өзбекстандык Фурхат Юлдашев ой-ой деп кармаган жеринен болушунча бекем мунту жана анын соңунда мынтип биринчи раундда мунту ыкмасы менен жеңишке жете олтурат. Айтор өзбекстандык спортчунун эми биз кийинки мелдештерден көрөбүзбү же көрбөйбүзбү азырынча белгисиз, анткени анын жаш курал дагы ушул 33 жашта, тажрыйбасы дагы ушул мол болуп калды. Ал эми Айбек Курманбек уулу үчүн мындай беттештер чоң тажрыйба болуп берет. Дагы кийинки мелдештерде мындай катачылыктарга жол бербөөгө дагы өз аракетин көрүп мыкты умтула алат жана эки мүнөттүн тогузунчу секундасында ушул мунту ыкмасы менен Фурхат Юлдашев жеңишке жетти. Биз Айбек Курманбек уулуна кийинки мелдештеринде ийгилик каалап өтөбүз жана кийинки ушул беттештерди күтөбүз.